22 саат 10 саатта прокурордун өзүнүн мыйзам бузуу менен бирөөнүн жашаган үйүнө, бирөөнүн территориясына кирип, баспырлап кирип кеткени бул мыйзам бузуу. Себеби соттун чечими жок, тергөөчүнүн чечими жок, бирөөнүн үйүнө киргени бул конституциялык укуктарын бузуп ошол жерден кармап кетишке күч мойнуна алды деген маалыматтар чыкты. Ал туура эмес, мойнубузга алган эмеспин, алганда эмесмин. Себеби буга чейин өзүңүзгө белгилүү кыйноолор, кыйноо болгон, маселе болгон, анан баягы өзү тиешелүү органдар, центр КТП деген баардык омбудсмендин представителдери бар, мыйзам чегинде тарап ошол өзүңө белгилүү оңдуу сүрөттөргө чейин чыгат. Мен өзүмдүн сүрөттөрүмдү өзүм ойлоп чыгарбайм. Ошол мыйзамсыз кармалуу деген эле сөз. Бул жөн бүгүнкү соттук процесс сот ошол негиз катары соттук процесс башталганга чейинкиле процедуралар сөз болуп атат. Башкача айтканда ар бир жаран ушуга бүгүнкү күндө кабыл атат. Ошол менин артымдан мисалы 18 күнү мыйзам чегинде мени кармап тергөө иштерин жүргүзсө мыйзамдуу болгон. А мени 17 күнү 22:10 кармап атып бүт следственный действияны тергөө иштерине ошол мезгилде эле амалдар кармап кыйнап мени отургузуп атканы бул мыйзамсыз деп эсептейм. Бул башына түшпөсүн, баары мыйзам чегинде баары бирдей деп бекеринин конституциясында айтылбайт. Ошол себептен урматтуу элим, урматтуу калк, калк айтса калк айтпайт дейт. Бүгүнкү күндө менин толук укугумду коргоо үчүн шарт түзүлбөй атат. Бүгүнкү чейин тергөө 2.5 ай болуп атат, тергөө амалдары шашпай өтүп атат. Биринчи күнү азыркы күндөгү материалдар болгон баардыгы ошол 20 саат бүгүнкү отурумда чечиле турган 20 сааттык мыйзамсыз кармалган мезгилде топтолгон материалдын негизинде гана айыптоолор жүрүп атат. Мыйзамды бузуп ушул жасаган же кылган деген айыптоолор болуп атат. Бирок соттун чечими чыкпайынча тергөө болмоюнча бул кишилерге кызматтык укуктарды ким берген? Сен айыпкерсиң, сен виновенсиң деген маанидеги маалыматтарды таратып, башка маалыматтарды таратып, ал эмес өзүңүздөргө белгилүү болгондой процессуалдык укуктарын да бузуп атат. Сотко чакырбай койбой, түн жарымда сот саат 9:00-5:00 чейин иштеткен, графики сыртта эрип турат. Бирок кечки саат 19:30-дан 21:30-га чейин мени катыштырбай, тиешелүү күбөлөрдү чакырбай өткөргөн сотторду кайсы жерде көрдүк? Урматтуу элим, урматтуу президент, ушундай акыйкатсыздыкты өзүңүз жакшы ишти баштадыңыз. Ошону колдоо максатында менин интернетке чыгарган Мамажаковго жаккан жазган катым бар эле. Ошол жерде антикоррупцияга карата Баткен облусунда болгон түзүлгөн коррупциялык схеманы бузалы деген ниетте ушул ишти баштадык эле. Ошол ак ишти, адал ишти баштаган адамдар ушинтип мага ушуп келип олтурат экен. Өзүңүздөргө белгилүү болгондой, бир адам, беш адам топтолуп бир адамга зыянны келтирсе, ошол беш адамды топтоп киргизип, ошолор тактап анан четинде күнөөсүздөрү чыгарган негизи туура деп эсептеймин. Бүгүнкү күндө ошол тоого чыккан адамдар кайда жүрөт? Же баардык прокуратуранын системасына же болбогон жасаган коррупциялык адамдардын баарын калк жооп бериш керек деп эсептейби? Бүгүнкү күндө мен атайын ошо центр КТПти чакырганым, омбудсменди чакырганым, генералдык прокурорго кат түрүндө, президентке кат түрүндө кайрылган мааниси эле менин укугумду бузуп